Allah subhanahu wa taala bu dünyanın darıl asbab kılgan sebepler dünyası da. Кейбір нерселер мысалы адам баласы ауырып қалса дәрі дәрмек ішеді, дәрі ішсе сақаяды, құрсағы ашса нан жесе чай ішсе құрсағы тояды. Ошондой алла субханала тағала кейбір учурларда эмне кылышы мүмкүн, садака аркылуу балелерди кайтарат. Хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тадфаул балая. Садака балелердин баарын куткарат дегени мүмкүн алла таалам келбей турган кылып коюшу мүмкүн. Садака аркылуу алла таалам келдирбей коюшу мүмкүн ошо балени кырсыкты. Мүмкүн келген баледе алла таалам сабыр бериши мүмкүн. Же келген балени алла таалам жеңилдетип койгон болушу мүмкүн. Ар түрлүү ыктымалдары бар. Кыскасы, мусулман адам баласы садака берип турганы жакшы нерсе. Жанын садакасы да бар, билесиңер, малдын садакасы бар. Ошон үчүн жаныбыздын, малыбыздын садакасы бале түшкөндө эмес, түшкөнгө чейин беришибиз керек. Көбүнчө биздикилер мусулмандар бир кырсык болгондо, башына түш түшкөндө аны садака кылат. Жок, аны алдын ала берип туруш керек. Алдын ала берип турса, Аллах таалам ошол кырсык апаттан сактайт.